Биз ошол Абиязова көчөсүндө, Чынар базар эмес, бизди Чынар базарга аралаштырбасын да. Биз кичинекей, өзүбүздүн көптөн бери, 20-30 жылдан бери кичине тилке бар, 250 метрдей тилке бар. Жолдон бери 6 метр, тротуардан 3 метр, ортодо кичинекей тилке бар. Ошол жерде бир 50-60тай киоск бар. Эми биздин оюбуз, биздин катарда эле турган тиги чоң базарлардын частный собственности, аларга тийбейбиз, силерди бул жерден кетиребиз деп атат да. Эмне, себеби эмне экен кетирүүгө? Себеби? Эмне себеп айтып атышат силерге? Себеби, жол оңдолот дейт, жол түздөлөт, лоток оңдолот, түздөлөт деп. Алардын сөзү, аларды айтабыз, туура, макул, ага макул болуп атабыз, жолуңар оңолсун, лотоктон оңолго, берки тротуарды түздөгүлө, анан биз кайрадан ордубузга туралы. Мешает, тоскоолдук берсек, биз бери туруп туралы, 3 ай, 4 ай кетеби, анан кайра ордубузга келебиз деп атабыз. Ошого жок, турбайсыңар, эч болбойт деп атат. Биз барып туруп, карап туруп, архитектураны чыктык. Главный архитектор келди, вице мэр келди, мэр келди, УМСтин биз келдик полностью. Монун баарын карап туруп, изилдеп туруп, жанакы жер өтө турган жерде, тротуар боло турган жерди, павильондор алынат сөз. Анан Чынарды вопрос көтөрдүк. Чынардын үч этап берилген жер болгон, акыркы линиясы обязательствосу бар. Эгерде жол курулса, реконструкция болгондо, өзүбүз за собственность средства алабыз деген эмеси бар. Ал көтөрөбүз азыр, гарантийный обязательство тоже көтөрөбүз жанакы. А чоңдордун жанагы бай акчалары барлар ал любой жерге салып алат, даже момундай эмелердин баарына, парк сарктарды Эми үй азыр салып атат. Ататүрктү көтөрбөй туруш, Бизди Ауэзовду делечи. сөз атпайбызбы? Жок, Ауэзов. Ошол эле шаардын мергемеси да. Озеленение ошондон башталат, биздики да ошол окшош көйгөй. Эртең менен келгенде сүйлөшпөдүкпү, туурабы? Азыр барып туруп, бүгүнкү күнү иштеп туруп, эртең Биздики баарыбыздыкы окшош көйгөй. Ошого окшоштуруп, биз дагы ошол жакты красивый кылып, биз дагы жол менен кошулуп, биз дагы жолго Алып таштаңыз деп чечим чыгардыңарбы? Алынат, алынат, эжеке, сөзсүз алынат. Жок, анан бизди Анткени каякта место бар экен? Ошон үчүн барып туруп, жанакы конечный остановка барбадыбы, бул жакты карадык. Анан архитектура задание коюлду: силер карап туруп, дислокация жер болсо, ошону карагыла. Биз биринчи күнү сунуш беребиз, эжекелер, биринчи күнү. Мына архитектуранын балдары турат да өздөрү. Биринчи Барып чечим эметип, Жок, ошол- балдар иштеп атышат. Ошол биз соода кылып турган жерден элеби, ошонун тегерегинен элеби? Карап атабыз. Биринчи күнү полностью маалымат беребиз да, каяка которсо болот, каяка. Но жанакы павильондор реконструкция өткөн жерде по любому алынат. Качан алууну пландаштырып жатасыздар негизи? Эми жанакы уведомление боюнча майда, 25 майда бергенбиз. 25, 22синде жазып жүргөн, 25инде бердиңер. А, 25инде уже. 28инде алам Сиздер деди. Мурдатан эскертүү берилген да, э? Конечно, эметип полностью. 3 күнгө. 3 күнгө, 28инде алып Анан келе деген. эжеке келгенде УМСке айтканбыз да, комиссия түзүлөт, штаб түзүлөт, ошо комиссияны баарыбыз чыгып карайбыз. Бүгүн эртең менен мэр өзү барып, полностью делегация болуп, архитектуранын, главный архитектура келди, район архитектору келди, баары изучать этип айтты: мына жанакы павильондор реконструкция жерде, алар сөз алынат, Чынарда тоже алынат. Эми жанакы айтпадымбы, эжеке? Биз турган жер алынат экен да. Полностью алынат. Анткени объектте жанакы ирригация өтөт, тротуар өтөт. Аны биз ошону биз эмете албайбыз да, мындай бир комокто калтырып, бир да обход кылып дальше эметип. Биз аякта бир комок эмес, аякта деген бир 50дөй комок бар, 200 метр. Ошол жерди калтырып койгон. 105 павильон. Ал деген өйдө жак, ал жүз биз беш жак бөлөк. Баары эсептелгенде 105 павильон. Эми ал Жок, алар темир жолдон ана бери темир да. жолдон бери. Биз жана 200 метрди эле сурап атабыз, биз анын баарын сураган Темир жокпуз. жолдон бери алар. Алар темир Салимага жол чейин 105. Жанагы кенедей эле жерди сурап атабыз, 200 метр. Ошол жакта 46, 50 ошондой павильон бар, ошол жерди Эми эле сурап ошону атабыз да. Жок, эмнеге Ошону бербей эмнеге бербей жатасыңар? атасыңар ошону тырышып? Эжеке, мен жаңы чечпейм да. Захотел — дал, захотел — не дал, туурабы? Биз ошону правительствого Сен сурап өзүң келдик, сен ошону өзүң бизге көзүң чечип жетип бергиле турат деп. Ошол жерге болсо, биздин Мына биз турса угуп атабыз. болоруна көзүңөр жетип турат, эмнеге бербей жатат? Алабыз дедик да, алабыз коюп. Каласыңар деп айтсаңар, барабыз. Ошентип Мен уксаңыздар, айтпайсыңар. мен уксаңыздар, мына мэриянын представители келди. Алар Бул келгенде жакка ошондон айтып мэриянын представители келди. Азыр Мэр келди. культурный чечем. Мэр- Ар бирөөңүздөргө сөз Жок, берилет. сиз уксаңыз, мэр алардан өйдөбү же булар мэрден өйдөбү? Телевиденияда турат, ошол жерде барып Мэр тартат. өйдөбү? А мэр бизге уже алынасыңар деп атат. А булар андан эмне чечет? Жүрүңүздөр. Чоң кыз, жүрүңүздөр, баары сүйлөшөлү. Эжекени угат. Эже, жүрсөңүз, сиз угат го баары. Жүргүлө. Жүрүлө, жүрүлө, бияктан сүйлөшөлү. Баралычы, баралычы.